Адам ооз ачканда адал ырыска ооз ачат, бирок кээде өзү билбей арам ооз ачып алышы дагы мүмкүн. Кээде карап көрсөң, ооз ачарга чакырат сени бирөөлөр, чакырат. Онун тапканы баардыгы эле арам, круглый арам, адалы жок. Билбейсиң, а молдолор бара берет, жакшы, жакшы киши экен деп жасанып, селден ороп барып отуруп жеп келе берет. Жеген тамагы арам деле болуп кала бериши мүмкүн, бирок ошол ырыскы сеники баары бир. Анткени оозго кирген ырыс тамактын баардыгы адалбы, арамбы, сенин ырыскың болот. Болгон адал жеген үчүн сооп аласың, арам жеген үчүн ага сен кыяматта жооп бересиң. Бирок ырыскы жооп бересиң ошол нерсеге. Анан дубаң кабыл болбойт денеңен чыгып кеткенге чейин, 40 күнгө чейин. Арагысы 40 күнгө чейин чыгып кетпегендей, арам тамак да 40 күнгө чейин чыгып кетпейт. Бирок дуба кабыл болбойт деп дуба кылбай койбош керек, намаз окубай койбош керек. Намаздан кутуласың, бирок дубаң мустажап болбойт деген сөз, урматтуу. Ага сооп жазылбайт деген маани келип чыгат да. Бирок карыздан кутуласың, сооп жазылбайт. Демек, адам орозо ачып атканда ошол адал тамакка эмне маани бериш керек.